Достор, жакшысыңарбы, ден соолугуңар? Мен азыр оштук туугандардын сулуу сулуу кыздарына суроо берейинчи. Көп кыз менен тааныштым, көбүнөн уктумун. Таанышып, чоңусу борборунун кайкысына Ош дейт да. Борборуңар каяка экенин билбейсиңерби? Көп кыздан сурадым, көбүнөн сурадым: Ош, Ош, борборум Ош, Ош, Ош деп. Таң калам да, борборду зачем, борборуңар каяк, кыздар? Мага ошону жазып бергилечи, жооп бергилечи мага. Борборуңар каяк? Уже борборуңарды унутуп баштадыңар го. Прямо эле Оштон Москвага келип бер да, Москвага келген, Бишкекке барбай. Бишкекке да вообще барбагандар да бар экен, көп экен. Көп кыздан сурадым, байкелер деле, чоң достор, балдар деле, бүт эле Бишкекке барбай эле прямо Москвага келгендер экен да. Бишкекке вообще барбагандар экен. Чоңуңуз каяктан болсоң, Оштон, борборум да Ошпу десең, ооба деп. Мисалы, Токтогул деген азыр сегизинчи область болуп калды да. Азыр.